Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. КТРК Спорт телеканалында түз эфирде Арена теледолбоору өз эфирин баштайт. Бүгүн дагы кызыктуу теманын алкагында сөз кылабыз. Демек, алдыңкы мүнөттөрдө биз менен болуңуздар. Кызматта Асылбек Бактыбеков. Саламатсыздарбы. Бүгүн эми бокс боюнча сөз курабыз. Жакында гана ушул Бириккен Араб Эмираттарынын Фуджейра шаарында өткөн ушул жаш өспүрүмдөр арасындагы Азия чемпионаты жыйынтыкталды жана кыргызстандык спортчулар ушул биринчиликтен олжолу кайтышып, натыйжада ушул жакшы самалыктын күнөөкөрлөрү бүгүнкү биздин студиябызда. Анда эмесе четтен тааныштырабыз. Саламатсыздарбы. Улан Төлөнбай уулу бокс боюнча Кыргыз Республикасынын өспүрүмдөр арасындагы курама командасынын ага машыктыруучусу. Мындан тышкары бокс боюнча ушул жаш өспүрүмдөр арасындагы курама команданын ага машыктыруучусу Кенжебек Мусакунов жана ошондой эле дал ушул мелдештин алкагында күмүш медалдын ээси бүгүн биздин дагы бир мыкты сыймыктанчу дагы жаш келечектеги көптү үмүттөндүргөн спортчубуз мушкер боксчу Арген Бактыбеков. Кош келипсиздер. Биринчиден мына ушул Бириккен Араб Эмиратында өткөн турнирдин алкагында сөз болобуз жана сөз түрдө бул жеңишиңиздер менен куттуктайлы. Бул абдан жакшы бир самалык сөз түрдө. Эми алтын медаль болсо жакшы болмок, бирок бул дагы жакшы. Жалпы командалык эсепте 7-чи орунду Кыргызстандын курама командасы ээледи. Эми сөз башынан болсун, четинен баштайлы. Кандай болду турнир? Бизден канча спортчу барды? Жалпы турнирде канча өлкө катышты? Мына ушул четинен баштаңыз, келиңиз. Саламатсыздарбы. Бул Фуджейра шаарында чемпионат Азияда жаш өспүрүмдөр арасында 27 мамлекет болду. Кыргызстандын курама командасынан 12 мушкер, 3 тренер болуп, 1 судья Мукашир Салиев. Бардык ушу деңгээл жакшы деңгээлде өттү. Ошо командалык эсебинен биз 7-чи место алдык. Дагы эмне айтып кетейин. Ал эми мындай уюштуруу жагы деңгээли бул эми Бириккен Араб Эмираттарында өттү. Буга чейин дагы сөз кылып калдык. Биринчи ирет өттү бул жакта. Анан кандай болду ал жагы, уюштуруу жагы, жалпы мелдештин деңгээли жагы? Уюштуруу жагы Сауд Арабия биринчи жолдон өткөрүп аткандан кичине эми мындай айтканда деңгээли орто болду. Организациясы жалпысынан жакшы болду. Жакшы. Эми Кенжебек мырза, айтсаңыз, Кыргызстандан кайсы спортчулар барышты, кантип тандалып алынды? Мына ушул биздин спортчулар тууралуу, курама команда тууралуу айтып берсеңиз. Бизде март айында ушул жылы чемпионат Кыргызстан болгон. Кыргызстандын биринчилиги өтүп, курама команда тандалып алган. Бул жерде 13 весовый категория болгон. Бизден 12 весовый категорияда балдар барышты. Бирөө кичине каражатына байланыштуу барбай калды. 12 весовый категорияда балдар барышты. Аларды тандап алуу этабы кандай болду? Кандай жүрдү жалпы жолдон? Жалпы жолунан эми чемпионат Кыргызстан болгондон кийин баардык 7 областтан келип тандалып алынды. Анда биринчи жана экинчи орунду алгандарды биринчи каралып, мынакей ага тренер жаш өспүрүмдөрдүн. Анан андан ары бизде Бакуда чоң турнир болду, аякка барышты. Казакстанда чоң турнирлер болду, аякка барышты. Ошолун эсебинен карап балдардын деңгээлин катышканын карап тандап алышты. Жакшы. Эми Улан мырза, айтсаңыз, негизи эле жалпы кайсы гана турнир болбосун, ал бүткөндөн соң анализ чыгарып, жыйынтык чыгарып бир сөз кылса болот да. Анан бул чемпионат Кыргызстан үчүн канчалык деңгээлде ийгиликтүү болду деп айтсак болот? Бул чемпионат Азия. Же бул күтүлгөн жыйынтык беле? Күтүлгөн жыйынтык эмес болчу. Эми бул жерде барганда айтканда казактар, өзбектер, япондор, тайландтар, бул 27 мамлекет, Кытай чоң өлкөлөрдөн болчу. Бул эми жеребьевкадан дагы эметтен балдардын өзүнүн характеринен, кантип боксташканынан, өзүн биз айткан нерсени кылып, ошол өзүнүн деңгээлде нерселерди кылып ошол жыйынтыктардан болду. Например, ушул эле 63 салмакта сатып алды уулу Сагын. Биринчи бойдо казак мушкер менен туш келип, ошону 4-1 эсебинен утуп алдык. Анан кийин казактар да өздөрү таң калышты. Ошол эле Алиев Халид биринчи бойдо өзбекти утуп алды. Ойлобогон ошо 5-3-2 менен. Экинчи бойдо казакты утуп алды.
Мен финалда ушу Кытайдын мушкери менен мен тренерим менен жагынан ут кандай болгон эми Кытайга кетип калды десек болот да бойчу. Жалпы жолунан бул жыйынтык жакшы деп айтсак болот. Кыргызстандын ММ боюнча жакшы жыйынтык. Жакшы. Эми дал ушул мелдеште өзүн күчүн сынап, мына ушул финалга чейин жетип, натыйжада күмүш медальды багындырган Арген Бактыбеков кандай болду беттеш жалпы жолунан? Мына башында 8-ден 1 финалдан баштап ошол эле Тажикстандык, Иран, андан соң Сауда Арабиясын, андан соң финалда Өзбекстандык мушкер менен мына ушул финалда беттеш өткөрдүң. Жалпы беттеш жөнүндө айтып берчи. Биринчи атаандашың кандай болду? Жалпы процесс кандай болду? Биринчи атаандашым ошо тажик мушкери болду. Жакшы. Аны уткандан кийин чейрек финалга чыгып, ирандык мушкер менен согуштук. Анын 3-2 оор болду иранец менен 3-2 утту анын. Андан кийин ошо местный Сауд Арабиялык мушкер менен чыгып, аны жеңдик. Финалга чыгып, өзбек мушкерден утуп алдык. Эми негизи алтын медальга кайсы гана спортчу болбосун көздөп барат да, максат коюп, анан ошол нерсени каалап барат, анан эмне жетишпей калды сенин оюңчу жеке пикириңде финалда жеңишке? Опыт жетишпей калды деп ойлойм. Бирок жалпы алганда негизи эми бул жакта эми жаш өспүрүмдөр болгондуктан негизи тажрыйба деле көбүндө жок да, бирок ошентсе дагы балким техникалык жактанбы эмне жетишкен жок деп ойлойсуң өзүңө? Ошо опыт кичине жетишпей калыбы дейм. Соревнование эми ал өзбектердин школу бизден кичине, акча каражат боюнча дагы көп соревнованияларга барып опыт көбүрөөк алат. Ошо опыт жетишпей калыбы дейм. Эми агайлардан сурайын, 2 күмүш медаль, анан калганы коло медаль, 4 коло медаль. Мындан сырткары финалда Халид Алиев дагы ушул беттеш өткөрүп, тилекке каршы утулуп калды. Эмне жетишкен жок? Эми ушул суроону сиздерге бергим келип атат да, Улан мырза. Биринчи ушул Алиев Халид ушул өзбек мушкерин 3-чү раундда нокдаут менен жеңди. Экинчи бойдо Казак мушкерин жеңди. Ошо Кытай мушкеринен мен айтам. Баар тең жетиштүү болуп, что-то билип уткандай болгон бизгечи сезилген. Эми бул жерден судейство Кытай эмес, судейская ошибка. Судейская ошибка болуп кетти деп ойлойсузбу? Же восстановление жагынан кичине эме болуп калдыбы дейсизби? А так. А негизги басым бул жакта Азиянын чемпионун алып келебиз деген максат бар беле? Максат бар болчу. Кимдер эле мисалы сөз түрдө кайсы бир турнирге бараарда негизги көздөгөн спортчу же фавориттер болот да, курама командада деле же жалпы турнирде деле, анан кимдерден күттүңүздөр эле ушул алтын медальды, анан актай алыштыбы? Актай алышты эми ушу баарына тең эле мынабу Сатыбалды уулу Сагынды мен эметкем. Ошо полуфиналда Индия менен иштеп 3-2 кетип калды да бойдуп. Мен ойлогом ушу финалга чыгып чемпион болобу депчи. Анан Алиев Халид. Ушундай эле Бактыбеков Арген. Кичине Бактыбеков Аргенге кичине опыт жетпей калды. Өзбек мушкери өзү да бойлуу узун эме экен, ошо физический жагынан да жетпей калды. Анткени биздин ушул Азияга барганда ушул Бактыбеков Арген 80+ боксташты да. Ушу веси эң аз болду. Тажик спортсмени бирге 110 болсо физический жагынан. Ирандык андан да 120 экен. Өзбектики вообще эме где-то 100 тегерегинде да. Биздин балабыз 89 килограмм болду, 88. Ошол жактан анан кичине физический жагынан да, кичине опыт жагынан да жетишпей калды Аргенге. Жакшы. Эми бул Аргендин эл аралык деңгээлдеги алгачкы ири турнири да. Ооба. Анан биринчи турнири. Арген кандай болду? Бул биринчи турнир, баягы Кыргызстандын чемпионатын буга чейин уткансың. Анан ал бул эми сөзсүз түрдө улуттук гана деңгээлде республиканын ар кайсы облустарынан келген мушкерлер арасында күч сынашуу. Ал эми бул жакта эми дээрлик континенттин, тактап айтканда Азиянын мыктылары келип, мына ушул өлкөнүн атынан чыгышат. Кыргызстан деп сен мына мелдеште чыктың. Кандай болот экен бул сезимдер? Биринчиси болгондуктан ушу эмоцияларың менен бөлүшсөң. Башкача сезим болот экен. Эми бул Азия чемпионаты, Азия болуп аткандан бүткүл Кыргызстан көрүп атканда уят болбойюн деп утуш керек деп. Ошо.
Кандай пландарды коюп бардың эле бул чемпионатка? Өзү алтын медаль деп эле баргам. Анан ошо финалда кичине опыт жетпей калып там деп жетпей калдым. Жакшы. Эми жалпы жондон бул ири турнир да биздин континенттеги, бул курактагы сөздүр. Анан бир катар ушул курама командалар дагы өзлөрүн ушул калыстарын дагы ала барышкан. Мукаш Ырсалиев бизден барды, Мукаш Ырсалиев. Ал эми жалпы калыстарга баа кандай болду? Кандай кызмат кылышты алар? Кызмат кылган жалпы жондон, айтканда Европадан келишти. Европа, Африка, Америкадан жалпы жолдон жакшы болду. Судейство калыстар жакшы болду. Эми кээ бир жерлерде болот экен андай нерсе. Калыс түрүндө кетип калганда, а так жалпы жолдон жакшы болду. Жакшы. Эми бул Азия чемпионатында командалык эсепте биринчи орунду Өзбекстандын курама командасы ээледи. Алар баягы мүмкүн болгон бардык алдыңкы ушул орундардын бардыгын ээлешти. Мындан сырткары экинчи орунду Казакстан ээледи. Ооба, көп Индиялыктар алышты. Кыргызстан жетиди. Эмне себептен бүгүнкү күндө Кыргызстан мындай жыйынтыктарды бере албай жатат деп ойлойсуздар? Жыйынтыктарды? Маселен, эми бир эле континент биз жада калса, эми бүгүнкү күндө Өзбекстандын Казакстандын мектеби дүйнөдө абдан мыкты мектептердин катарында да. Ошол эле жакында дүйнө чемпионаты Екатеринбург шаарында жыйынтыкталды. Анан Өзбекстандын курамасы дале болсо биринчи орунду алды. Россия экини, үчтү Казакстан алды болуш керек, жаңылбасам. Эмне себептен аларга биз атаандаштык көрсөтө албай жатабыз? Негизги кемчилиги эмнеде бүгүнкү күндө бизде? Негизги эми кемчилик мен ойлойм финансы жагына такалып атат. Основной. Анткени биздин курама командалар курама команда болуп тандалгандан кийин мынакей чемпионат Азия болоорунун алдында бизге көптөгөн турнирге чыгыш керек. Казакстанга, Европага турнирлер опыт алыш керек. Ошондой эле тиги Казакстан, Өзбекстан, например, Болгарияга барып келишти, Сербияга барып турнирге барып келишти. Ошондой турнирлерден опыт алып келип атышат. Анан бизде бизге негизи мындай ушундай чоң-чоң турнирге барганда мен ойлойм, медицина жагынан да врачтар, массажист болсо керек да. Анткени баягы биз өзүбүз мынакей мында барганда үч тренер бардык, анан бир тренерибиз дагы акчанын немесинен билеттерди таап алыптыр, полуфиналга чейин кетип калды. Анан экөөбүз бир рингде болуп калат, бешинчи жупта эки балабыз чыгып калат, экөөбүз эки жака чуркайбыз. Жардамчы тренерлер да аз болуп калды да, анткени баягы каражатка такалып атат да. Мен ойлойм, баягы чемпионат Азия болгондо ойлойм, бир командага бир эки тренер, үч тренерди жөнөтсө аябай жакшы болот эле. Шарт жагынан байланыштуу. Дагы кошумча кетейин, эми айтканда мамлекет жагынан мурунку деңгээлге караганда азыр жакшы эле деңгээлге жардам берип атышат. Эми биздин кичине экономика жагынан дагы байланыштуу. Анан өзбектер уже олимпийский чемпион болгондон кийин булар уже күчөп кетишти. Уже артынан балдар уже өсө баштады, ошого жетебиз деп баштады. Анан федерациялар дагы жакшы иштей баштады. Казак мурда биринчи эмеде казактар турчу да, азыр өзбектер. Азыр экөө казак менен өзбек уже өзбектер уже алдыга чыгып калды. Эми бул деңгээлде кудай буйруса Кыргызстанда бизде чемпион Азия болот, чемпион мир болот деп ишеничтеп ушул жаш балдардан мынабу жаш өспүрүмдөн башталат эмеспи баары тең. Ушулар эми молодежке өтөт, взрослуга өтөт, алдыда эми келечекте булар олимпийский чемпион болот деп атабыз. Мынау жакында эле Айсулуу Тунубековдо да чемпион мир болбоду. Кызыбыз эми ошол олимпиадага азыр жолдомо. Бизден дагы ушу Кыргызстандан деле мурунку караганда мен айтым ойлойм, эми жакшы ийгиликтер болот го депчи. Жакшы. Эми баягы олимпиада деп сөз кылып калбадыкпы? Анан бул эми олимпиадалык циклдын акыркы жылы, тактап айтканда быйыл дүйнө чемпионаты өттү. Анда лицензиялар ойнотулду, кийинки ушул Япониянын Токио шаарында өтө турчу олимпиада оюндарын алганда. Анан азырынча Кыргызстандын эсебинде биз олимпиадага бара турчу бокс боюнча азырынча биз мушкердин атын биле элекпиз. Анан мүмкүнчүлүктөр барбы жолдому утканга? Кудай буйруса мына азыр эми кимдерде болушу бизде 28-нде чемпионат Кыргызстан болот чоңдор арасында. Ошол жерден тандалып биздин кура команданын ага тренери Данияр Жусупалиев Кытайда болот азыр жакында биринчи лицензиялык турнир. Кудай буйруса дейбиз, ушу Азат Үсөнәлиевке надеждабыз бар.
Адылбек болду Эркинге ошо эле мен мындай айтканда жалпысынан баарына тең эле ушу Кудай бирсе аракет кылса лицензия алат го деп үмүттөбүз да. Мисалы 52 килограммга чейинки салмакта Азат Үсүнәлиев буга чейин да бир катар мына ушул мелдештерде жакшы жыйынтык көрсөтүп, убагында Азиянын чемпиону болуп, ошол эле быйыл дүйнө чемпиону болгон Шахабеддин Заировду утуп алды да, утуп алган да. Анан анын салмагында бир катар күчтүү мушкерлер бар да. Анан Азаттын жакшы бир жыйынтык көрсөтүп, ушул чемпионатка ийгилик жарата алары канчалык деңгээлде баягы реалдуу? Ойлойм, эми мындай эметкенден биринчи ошо жеребьевкадан зависит эткенден биринчиден сразу эле Захайдин Заиров эмет койду, ошо титулуна карап эле олимпийский чемпиондой эле бой мындай айтканда кетип калат да. Эми Кудай буйруса эмки азыр олимпиадада эми көп үмүттөндүргөн ошо биздин Азатыбыз ошо Кудай буйруса дейбиз да эми. Кудай буйруса. Баары Кудай буйруса болуш керек деп ишенебиз. Биздин кыргыз жигиттерибиз, боксер мушкерлерибиздерге. Ал эми былтыр буга чейинки олимпиада оюндарын алкагында Эркин Адылбек уулу Риодо өткөн олимпиадага барып катышып өлкө атынан чыгып келген. Анан Эркиндин мүмкүнчүлүктөрү кандай олимпиадага? Эркиндики дагы бул эми өзү непредсказуемый болот да. Бул дагы мындай Кыргызстан күтпөгөн жерден эме утуп коюшу мүмкүн. Биз бул Эркинге дагы чоң үмүттөбүз да. Эркинге ишенебиз, анткени Риодо билесиңер өзүңөр Бразилияда биринчи лицензия алып биздин Кыргызстандын атынан олимпиадага барып келди. Эми опыт алды достаточно, эми Кудай буйруса ишенебиз Эркинге дагы. Жакшы. Эми баягы Кыргызстандын алкагына келе турган болсок, Кыргызстанда эми бокстун тарыхы абдан эле чоң. Бул мектеп баягы советтик мектептен бери келе жаткан ошонун бир кандай десем баягы мектебин улантуучулардын бири десем балким жаңылыштык болбойт. Анан Кыргызстанда мыкты мушкерлер чыгышкан ошол эле профессионалдык деңгээлде Назаров, Райымкулов бир катарын санасак болот да. Анан бүгүнкү күндө мисалы маселен ошол эле 10 жыл 20 жылга салыштырмалуу бүгүнкү күндө жаштар арасында, чоңдор арасында деңгээл кандай бокстун өсүшү, кызыгуу жаштардын арасында? Азыр бокс боюнча негизи деңгээл аябай эле жакшы. Анткени мынакей биринчи чемпионат Азия Кувейтте младший юношада барып келдик. Биздин балдар Казакстандардан, өзбектин балдарынан кем калышкан жок. Деңгээли жагынан дагы жакшы болду. Ошол эле мынакей азыркы барып келген чемпионатта дагы 27 мамлекеттин арасынан 7-нчи орунду ээледи. Биз ойлойбуз бул абдан чоң медальный зачетный медаль боюнча 4-нчү местада келип калабыз. Полуфиналга чыкканда 4-нчү местада келип калабыз 6 медаль менен. Андан кийин уже биз баягы алтын ала албай калгандан кийин эле Кытай, Тажикстан, анан Япония чыгып кетти да биздин алдыбызга. Зачетный медаль менен биз келе жатканбыз да 4-нчү местада. Жакшы. Ал эми региондордо бүгүнкү күндө жаш өспүрүмдөр арасында өзгөчө кандай кызыгуу болуп атат? Өсүү кандай бүгүнкү күндө? Азыр мынакей биздин областьтарда көбүнчөсү жаш тренерлер аябай жакшы иштеп атышат. Мынакей барып келген балдардын тренерлердин баары жаш тренерлер. Кызыгуу абдан көп. Ар бир турнирде мурунку караганда балдардын саны көбөйүп атат, катышуучулардын саны. Буюрса бизди жакын арада биз дагы чоң жетишкендикке жетебиз деп ойлойбуз. Жакшы. Эми буга чейин дагы ушул Казакстан, Өзбекстандын курамалары тууралуу сөз кылып калдык да. Анан ошол эле бизге жакын кошуна мамлекеттерден, Азиянын континентинен, маселен Тажикстан, Түркмөнстан сыяктуу өлкөлөр бар. Аларда деңгээл кандай? Бокстун деңгээли жаштар арасында, ошол эле чоңдор арасында. Түркмөнстандын школасы өзү жакшы, бирок закрытый город да бул. Көп виздерде, чемпионат Азияда көрүп калбасак, а так мындай международный турнирлерде көрбөйбүз. Анан тажиктердики деле Кудай буйруса булардыкы деле призер олимпиадасы да бар, призерлери бар, чемпион Азия бар. Жакшы эле жакшы эле да булардыкы да, өнүгүү жолунда. Жакшы. Ал эми Екатеринбург шаарында дүйнө чемпионаты жыйынтыкталды. Анан буга чейинки дүйнө чемпионатында Кубанын боксчулары жалпы командалык эсепте биринчи орунду алган эле да. Анан бул жолу өзбекстандыктар алды. Буга эмне себеп болду деп ойлойсуңар? Мында жалпы анализ чыгарып, баягы бул жаатта баягы негизги маалыматтарды алып турган адамдар катары силердин пикириңерди уккум келип атат да.
Өзбектин мушкерлери бүгүнкү күндө эмнеге мыкты жыйынтыктарды көрсөтөт? Буга эмне себеп болуп атат? Балким шарт десе, андан дагы ошол мыкты шарттарды түзгөн ошол Европанын, ошол Американын бир катар өлкөлөрү дагы бар да. Бирок ошентсе дагы өзбек казактын мушкерлери ошол дүйнө биринчилигинде жана алса Олимпиада оюндарында алдыга эч кимди ат салдырбай келишет да. Эмне себеп буга? Эми нерсе бар беле? Өзбекстанда боксту улуттук спорт катары киргизгенде болуп калды да. Анткени бул чемпионат, мурунку чемпионат Азияда 9 медаль алтын алат деген бул аябай чоң жетишкендик да. Ошон үчүн азыр Өзбекстанда аябай жакшы боксчулардын өзлөрүн аябай жакшы карап атат да. И деңгээли дагы, и баягы чемпионаттарды уткан, олимпиададагы призер, чемпиондор көп, ошонун аркасынан ээрчип уже булар алдыга жакшы чыгып кетишти да Өзбекстан командасы. Жакшы. Эми Арген тууралуу сурайын. Арген тууралуу көп мисалы көрүүчүлөрүбүз дагы жакшы билбейт болуш керек. Эми ушундай ийгиликтеринен улам анын аты чыгып, ушул жалпы журтка билине баштады. Анан өзүң тууралуу айтып берсең кыска. Кайсы жерден төрөлгөнсүң, качан бокска келдиң, ким алып келди сени бокска, эмне себептен бокска келдиң? Ошо өзүм Бишкек шаарынан эле төрөлгөм. Бокска 2-нчи классында келгем. Кичинекей кезимден эле спортко жакын болчумун. Биринчи атам дзюдого, дзюдону көрүп көр дегенден дзюдого барып жакпай калган. Анан бокска келип кичине тренировка балдар тренировка кылганын көрүп жагып агайга жазылып ошойдон 7 жыл болуп калды тренировка кылганына. Биринчи машыктыруучуң ким эле? Анан кандай ийгиликтер башталды? Балким кээде эми бул бокска келгениме өкүнүп калган учурлар деген сыяктуу барбы? Биринчи машыктыруум азыркыга чейин ошо Нурлан Түлүбергенов машыктырып келет. Майрамбек Улан ошо эки тренер машыктырып келет. Жакшы. Эми кандай максаттарың бар? Кыял максаттарым ушул спорттук деңгээлде. Бардыгы эле боксер ошо эң биринчи Азияны жеңип, андан кийин чемпионат мир, андан кийин Олимпиада максат, Олимпиаданы жеңиш. Ар бир боксердун эле максаты ошо Олимпиаданы жеңиш эле. Эми баягы бардык эле спорттук карьерасын баштаганда сөзсүз түрдө кайсы гана спортчу болбосун баягы кумир туткан дагы бир спортчусу болот да. Ал эми сенде ким, кайсы мушкер жакшы көрөсүң? Ошо азыркы боксерлордон казакстандык боксер Геннадий Головкин. Ошо эмнеси жагат мисалы Головкиндин? Өзүнүн рингде алып жүрүшү, техника ошолор. Жакшы. Эми Азия чемпионатынын алкагында коло медалды бир катар биздин ушул спортчулар жаш таланттуу мушкерлер спортчулары салышты. Ошол эле Сагын Сатыбалды уулу, Даниэль Абдрахманов, Бекбол Мурасбеков жана Кабатай Мукаш уулу. Аларга токтолуп кете турган болсок, алар кандай беттеш өткөрүштү? Бул турнирдин алкагында. Бул турнирдин алкагында ошо 63 салмакта Сагын Сатыбалды уулу ошо биринчи эмеде казак мушкерин жеңип, экинчиси иран мушкерин жеңип, үчүнчү Индия менен боксташып ошо выход полуфиналда 3-2 утулуп калды да. Мага так Сагынга үмүтүбүз чоң болчу, ошондой болуп калды. Муразбек уулу Бекбол биринчи бойду тажик мушкерин утуп, экинчи бойду индиялык мушкерге жарым полуфиналда жеңилип. Кабатай Мукаш уулу Кабатай биринчи бой индиялык мушкерди жеңди. Полуфиналда болсо, выход финалда ушу өзбек мушкери менен ушу 2 раунд утулуп 3-чү раунд утуп алды да. Ошо андан кийин мындай айтканда эми жакшы ийгиликтерге ушул балдардын алдыңкы азыр кое турган максаттарга азыр алдыда дагы молодежь көтүшөт. Ушу ойлойсуз ушу балдардын келечеги экенин алдына койсо сен чыгат депчи. Жакшы. Ал эми Кыргызстандын ушул бокс тарыхында өспүрүмдөр арасында эң ири жеңиш кимге таандык?
буга чейин балким дүйнө чемпионатында, Азия биринчилигинде буга чейин ошол эле күмүш медалдарды жеңип келген спортчуларыбыз барбы мушкерлерибиз өспүрүмдөр арасында? Эң ири жакшы эмгек көрсөткөн. Бул мен айтып атканда молодёжь чемпионат мирде среди молодёжьту бул биздин Айбек чемпион мир болгон. Айбек Абдумамуновдун ошого таандык. Азырынча ошо Айбек Абдумамуновго чемпион мир көшөт. Биздин балдарыбыз мынакей чемпионат Азияда юнуш боюнча, чемпионат Азия молодёжь боюнча финалга чейин барып атышат. Жакшы. Бирок эми финалга чейин барып чемпион боло албай атышат. А так бизде финалисттер молодёждон, юнушудан көп. Айтып келсек көп. Жакшы. Эми жакында да кийинки дагы турнирлер болот. Ошо өспүрүмдөр жаштар арасында анан пландар боюнча айтсаңар. Кимдер барышат, эмне болгон турнир? Азыркы эми ушул мынау жылдын аягы жыйынтылып калды. Эмдиги жылы чемпионат Кыргызстан болот жаш өспүрүмдөрдүн арасында. Эми ушул жаш өспүрүмдүн арасында Дети Ази деген болот. Дети Ази. Семирин ошо Монголияда. Кудай бирсе ошол жерге даярданабыз. Анын алдында чоң-чоң турнирлер бар. Ошолорго Казакстанда, Өзбекстанда ошо курама команданы чогултуп алып, ошол жерден да тандалып, ошо эми кудай бирсе Дети Азига даярданабыз. Жакшы. Эми баягы региондорду алып карай турган болсок, бүгүнкү күндө ар бир облустун ушул алкагында мыкты спортчулар, жаш өспүрүмдөр чыгып келе жатат. Анан бирок ошентсе дагы мына бөлүп карай турган болсок, кайсы облустарда негизги спортко, өзгөчө бокска басым жасап, ушул спортчуларды алып чыгууда? Ошто, Жалал Абадта, Баткенде, Көлдө, кайсы жерде бокс абдан жакшы өнүгүүдө региондорду алсак? Региондорду алсак, эми баардык эле региондор, мына мен ушул чемпионат Азияга 12 бала тандалганан мына призерлордон. Ооба. Чүйдөн 2 бала болду. Бишкектен 2 бала. Жалал Абадтан 1 бала, анан Балыкчыдан 1 бала болду. А так басым жагынан Оштун балдары, Ош жактын региондо, Жалал Абадтыныкы мына кудай бирсе баардык региондордо азыр өсүп, жаш тренерлер көбөйүп, ошо азыр конкуренция, канчалык конкуренция көп болсо, ошончолук жакшы спортсмендерди тандап алганга азыр мүмкүнчүлүк бар да. Жакшы. Эми баягы 2008 жылы Бейжин Олимпиадасында ушул Канат Бегалиев анан Руслан Түмөнбаев грек-рим күрөшү боюнча ийгилик жаратып, баягы Олимпиада оюндарынын тарыхында заманбап эгемен Кыргызстандын алкагында ушул эң ири жакшы спорттук жеңишти алып келишти. Мындан улам ушул көп жаштар, жаш муун өспүрүмдөр ушул грек-рим менен машыгып, ушул көбүрөөк секциялар ачылып, залдар ачылып, бир катар жер жерлерде, региондордо ачылып калды да. Анан ушундай сыяктуу бир өзгөчө бир басым жасалып, ушул спортчуларыбызды үндөп бокска тартуу боюнча бир чоң иш чаралар жүрүүдө бүгүнкү күндө. Жүрүүдө. Мына кудай болсо мына Азат Үсөнәлиев чемпионат Азия болгондо ушул көп мына айтканда күмүр түзүп балдар көбүрөөк келет. Ошо эми азыр кудай болсо мына дисциплина зона турнирде эмне басым эмесе ошого балдар дагы тартылат дейм. Эми Өзбекстандыкын эле турсун эмне көп, казакстандыкы эмне көп. Анткени аларда чемпион Азия, чемпион бир, олимпик чемпион болуп атпайбы? Ошону көбүнчө ошонун артынан аларда да жаш өсүп балдар бокска көбүрөөк келет да. Ошондой болсом экен, ошондой эмессем экен деп. Ошон грек римске бар боюнча азыр булардын сиз айткандай Бегалиев, Түмөнбаев азыркы алардын жолдо иштеп келе атышат. Эми кудай бирсе бизде дагы Азаттай, ушундай Эркин Адылбек уудай, мисалы сиз айткандай биздин историябыз эми мындай айтканда илгертен бери жакшы, кудай бирсе жакшы ийгиликтерге жетебиз деп ойлойбуз да. Жакшы. Эми баягы кесипкөйлөр арасында, профессионалдар арасында деңгээлди ала турган болсок, Кыргызстанда бокстун абалы кандай? Профессионалдыкпы? Ооба. Профессионалдар арасында. Эми профессионалдын арасында бизде мынакей мурун Алмаз Райымкулов, өзүңөр билесиңер, Америкада Кыргызстандын желегин көтөрүп, Кыргызстандын желеги менен чыгам деп мелешке чыгып жүрдү. Азыр бизде болсо бизде Тургунбеков Эржан, Акжол Сулайман уулу Акжол Россияда Азия титулун алып атышат, кудай буюрса. Пока ошол эми баягы жетишкендиктер. Жакшы. Эми
Мына ушул Өзбекстан тууралуу дагы сөз кылып калдык, Казакстан тууралуу дагы. Анан ушул аларга негизги атаандаштыкты басып өтүп, андан соң алардан ушул медалдарды алууга дээрлик кыргыз спортчуларында мүмкүнчүлүк канчалык деңгээлде жакынкы аралыкта? Эми айтканда деңгээли алар деле мындай айтканда адам да, биз деле адамбыз, биз деле эки колубуз бар, алар деле эки колу бар. Кудай буюрса алар жаш өспүрүмдөр жеңетип атат. Кудай буюрса аларга да жетип, алар деле ашканга, утканга карай мүмкүнчүлүктөр көп. Жакшы. Эми жаш өспүрүмдөр арасында атаандаштык бүгүнкү күндө кандай Кыргызстанда? Биринчилик кандай деңгээлде өтүүдө? Мисалы жылдан жылга, мындан 5 жыл мурда кандай эле, бүгүнкү күндө кандай? Азыркы деңгээли абдан чоң, мына 7 область, анан Бишкек, анан кийин Ош шаары. Ошол жерден биринчи өздөрүнүн ар бир областтардан тандалып келет, келинген балдар бияка чемпионатка катышат да. Мындай айтканда азыр мындай айтканда тандоого азыр эме мүмкүнчүлүк көп да. Жакшы жакшы балдарды ошол жерден тандап алганга көп. Саны дагы көп. Ошонун арасында биринчи, экинчи, үчүнчү номерлерди ал келер эме болот, эме домашний боксер болот, выездде көрөбүз. Ошол баардык жыйынтыктап, анан кийин ошол курама команданы ошо чоң турнирлерди алып чыгабыз да. Жакшы. Эми бүгүнкү күндө дагы ушул Алмаз Райымкулов дагы жөнүндө сөз болуп калбады. Анан жакында гана ушул массалык маалымат каражаттарында ал олимпиаданын чемпиону, америкалык бир мушкер Кыргызстанда машыгуу өткөрөт ушул апрель айларына чейин деп айтты. Ал жөнүндө билесиздерби? Жок, ушуну бүгүн мен интернеттен ошону окудум. Анан ушул бүгүн эле силерден эле угуп атам, ошо Америкадан олимпиадага американын бир мушкери келип ушул жерден даярданат экен депчи. Азыр бул маалыматты эле бүгүн эле билдик. Ошо массалык маалымат каражаттарында чыгып баштады. Анан мындай маселен олимпиада оюндарынын алкагында жеңүүчү болгон же байкел орундарын ээлеген спортчулардын Кыргызстанга келип машыгуусу кандай бизге олжо алып келиши мүмкүн же кандай пайда алып келиши мүмкүн? Эми биз ойлойбуз, баягы титулованный болгон адамды ар бир биздин спортчу кумир катары тутуп, ошонун аркасынан ээчип опталам деп может ошентиши мүмкүн. Анан бизге деле жаман эмес. Ошол эле Рой Джонс мынакей азыр Россияда жүрөт, например. Ошол эле Рой Джонс Казакстанга келип атат. Бизге деле келсе, например, балдарга, биздин келечек муундарга жакшы эле түрткү болот деп ойлойм да. Жакшы. Эми машыктыруучулардын орду Кыргызстанда кандай бокс боюнча бүгүнкү күндө? Эми салыштырып кошуна өлкөлөрдү алсак болот. Салыштыруу эми азыр мурунку караганда жакшы болуп калды. Эми Казакстанга салыштыруу бизди кичине деңгээлди кылды. Эми канчалык экономика мындай биздин эми кудай буюрса жакшы эле болот го дейм. Бизде баягы тренерлерге азыр баягы стимул бар да. Анткени мынакей биздин деле алып келген 6 мушкерибиз стипендия алмай болду. Экинчи место алган 2 мушкерибиз 20,000 сомдон стипендия алат, 4 мушкерибиз 10,000 сомдон стипендия алат. Анан ар бир мушкердин өзүнүн тренерлерине маяна акысына, зарплатасына 50% кошулат, надбавка кошулуп атат да. Жакшы. Мындан сырткарыда ушул жакында гана жаңылбасам баягы АИБанын бир жылдыз деген сертификатын дагы алдыңыз. Бул эмне болгон сертификат? Бул кандай учурда берилет? Ушул тууралуу. Ушул чоң турнирлерде, международный турнирлерде, Гейдар Алиев, А класс турнирлерде, чемпионат Азияларда. Бул звезда тренерге алган, экзамен берип ушул Кыргызстанда алдык, 18-19 тренер. Анын алдында Филиппинге барган чемпионат Азия 2017. Ошондо бир серебро 5 коло менен келген, 4 коло менен келген, 5 медаль менен. Бирок ошол звездам жок, рингке чыга албаган убакыттар болуп калды. Ал жерден ошол сертификатный деген барганда старшинский жеме болгондо экзамен берип ошо звездаң бар болсо рингке кое берет да, а звездаң жок болсо кое бербейт. Анан ошого ушундай АИБада правила бар. Анан кийин судья жагынан дагы звезда керек. Биздин ошо Мукаш Рысалиев деген судьябыз өзү 300 звезда старт. Ошо
чемпионат Азияда, чемпионат мирде судьясы кенге болду. Рысалиевтен сырткары дагы кимдер бар Кыргызстанда? Жамиля Боркоева бар. Бекзат Абдырашид. Ошол дүйнө чемпионаттарында эл аралыкта. Эл аралыкта. Ошол Жамиля Боркоева ошол олимпиада чемпионат мирде эмелерде судья болуп биздин эмебизди эмне турат да. Биздин генеральный секретарь Бидалы Алмкулович алдагы чоң мынакей чемпионат Азия Кувейтте өткөн чемпионат Азияда барды. Алдагы член комиссия АИБ болуп иштейт да. Жакшы. Эми бизге бөлүнгөн убакыт дагы жыйынтыкталды. Анан сиздер убактыңыздарды бөлүп келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Анан четинен сиздерге сөз берейин. Жалпы көрүүчүлөргө кайрылып, жалпы жаш өспүрүмдөргө кайрылып, ушул боксқа дагы бир чакырып өтсөңүздөр болот. Келиңиз улан бирсе сизден баштайлы. Кайтылып кошуп. Жалпы кайрылсаңыз болот, же болбосо эмне дейтинин ушул спорт күйөрмандарга, бокс күйөрмандарына, спорт күйөрмандарына, мен Кыргызстанда тынчылык, каманчылык болсун, токчулук болсун. Кудай бүрүстө бизде, кудай бүрүстө Кыргызстанда мен ойлойм, чемпионат Азия, чемпион мир, олимпийский чемпион мир болот, үмүттөрүбүз чоң. Ошо, чоң рахмат силерге. Рахмат. Келиңиз жыйынтыктоочу сизден. Биринчиден биз мынакей чемпионат Азияда катышып жатканда биздин мушкерлерибиздин өзлөрүнүн тренерлери аябай толкунданып, звонить этип, переживать этип атты, бизге болеть этип атты. Биздин күйөрмандарга баарына чоң рахмат. Бизди колдоп, коштоп, ошолордун арты менен Кыргызстандын намызы менен ушул деңгээлге ушул медалдарды алып келдик депчи. Эмне дейм? Деги эле биздин бокс эмес олимпиада оюндарындагы спортторуна баарына ийгилик каалап кетем. Кудай буюрса мынакей келе аткан олимпиадага лицензионный турнирлер болот. Ошолордон кудай буюрса баарыбыздын лицензия алышын биз баарыбызга тилектешпиз. Рахмат. Эми Арген сага сөз берели, жыйынтыктоочу сөз. Жалпы досторуңа да жада калса кайрылсаң болот. Эми мындай жакшы тренировка кылып эмки жылы ушу Азия болот. Ошондо утам деп үмүттөмүн. Чоң рахмат сиздерге убактыңыздарды бөлүп келип бергениңиздер үчүн. Мына ушул бокстун айланасындагы бир катар мына ушул суроолорго жооп берип, оюңуздар менен бөлүшкөнүңүздөр үчүн. Сиздердин ишиңиздерге ийгилик. Буюрса мына ушул Кыргызстан тарыхында өспүрүмдөр арасында, чоңдор арасында, жаштар арасында Азиянын, дүйнөнүн, олимпиаданын ушул байгелүү орундарын жеңген, чемпиондор болгон биздин спортчуларыбыз чыксын. Сиздерге дагы бир жолу ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Кадырман замандаштар, Арена теледолбоорушун менен эфирин жыйынтыктайт. Студияда Асылбек Бактыбеков болдум. Саламатта калыңыз.